Sizler Maşına Keyzi kanalını görüp jatasızlar. Biz Oş şaarındagı Japalak Una Bazarına video tartuunu улантуудабыз. Bugün 14 февраль 2021 жыл апта күнгө жекшемби. Аба ырайы да мындай жагымдуу, жылы ысык болуп атат. Азыр 13-14 градус жылуулукту көрсөтүп аткан. Азыркы биз сиздерге тартуулай турган уналар бул жалаң оң рулдуулар болуп кетет. Ошолор тарта кетебиз. О, Toyota Avensis'ten баштай берели. 2004 объёму 1.8 коробка автомат, но эсинин байланыш номерлери 500 22 75 03. Баасы канча деди эле? 4800 доллар деп атат. Honda Stream комплектация Абсолют. Абсолютта да кичине моо фарлары өзгөргөн формалары. 2004 жылы чыгарылган, объему 2. Телефон номерлери пауза басып шашылбай терип алсаңыздар болот. 400 000 сомдо атасыңарбы? Айтылыш баасы. Дөңгөлөктөрү, төрт өтөк кышкы протекторлары жакшы. Салонун көрсөтөйүн. Өз комментарийде дагы стримди азыраак тартып алдыңар деп жазгандар дагы бар эле. Бардыгы родная краска деп атат. Эси. Пробег канча болуп калды? 260 000 километр. Toyota Vitz 1999, объему 1, 260 000 сом. Toyota Crown, комплектация Majesta. Басын биле албадык, себеби басы жазылган эмес, ээси өзү да жанда көрүнбөйт, бирок аябай жакшы кооз унаа болгон үчүн бир көрсөтүп кое берейин. Сурангандар да көп эле. Алдында партроник датчиктери, ближний линзовый экен. 2006, кыймылдаткычтын көлөмү 4-3, газ жабдыгы дагы бар. Эсин байланыш номери 557 690 660. Краундар билесиздер, 3 комплектацияга бөлүнөт: Majesta, Атлет жана Royal Salon деп. Эң жакшысы ушул Majesta болот. Мынакей. Базар чекиткечи тиркемесин көчүрүп ал. Бул Кыргызстандагы өнүмдөр, кызмат көрсөтүүлөр жана бош орундар жөнүндө миңдеген акысыз кулактандыруулар. Оңой сат жана сатып ал. Машина кежи жана хаус кежи түзүүчүлөрүнүн. Toyota Surf. Дөңгөлөктөрүн протекторлорун абалы. Так, уланта берели, кичине пауза болуп калды эле. 2000-чи жылы чыгарылган, кыймылдаткычтын көлөмү 2.7 куб. Мына эсин байланыш номерлери. Так, азыр аркан кабалын көрсөтөйүн дагы, салонун да көрсөтөбүз. Мынакей салону. Эми мында караганда жөнөкөй эле. Өттө деле наоротту эмес, бирок сүрттү неге макташат? Тоо жеринде жакшы ыңгайлуу жүргөнгө деп. Машинанын айтылыш баасы 7500 доллар. Honda Accord 2003 жылы чыгарылган, объему 2. Баасы 4700 доллар. Мына люк бар экен. Дөңгөлөктөрү кышкы, протекторлору жакшы. Байланыш үчүн телефондор 0704 12. Мына салон көрсөтүп коеюн айнек аркылуу. Honda Fit. Туманиктер бар. 2003. Объему 1.3. 400 000 сом. 83 82. Салонда көрсөтөйүн. Подлокотник бар, заводской подлокотник. 86.
Жанында да кичине өзгөрүүлөр бар экен. Мындан кызартып койуптур атайын. Бая карбонго окшоткон окшойт. Мындай приборный панель жагында, переключатель скоростунда, кожунда ошондо аплёткалары кадаптыр. Hyundai автоунаасынын номери жоголду. Автоунаанын номери 400 000 сом. Toyota Harrier. Şunu sorangandar da var ile. Almat turda görsat koyu otan basın anık bilbeyiz. 2002 yılı çağırılan kıymıldatı kölümü 2-4 kub. Eysin baylanış nömeri 556-51-79-79. Havalı jakşili görünüyor tunan. 4 döngülü öten uçunda kuyulgan dişlerde kışkı. Toyota Ipsum. Tumanikler bar. Döngülüktör özün original kuyulgan dişlerinde kışkı. 4 öten 2002 yılı çıkarılan abiyomu 2-4. 400 000 som. Kemi bar. Özün japonski monitoru, klimatı çok kondisyoner peşke leken avto funksiyası yok. Yaxşı. Toyota Camry 30-cu kuzov. ...2003 yılı çıkarılan kıymıldatkışın kölümü 2-4 kub. Aytılış bası 6,5 bin dolar. Kamera заднего вида. Monitor atayın koyulgan Android sistemasında okşayt. Jakşı salonda taza. Жакшы эле сакталган унаа экен. Honda Odyssey 1999, объёмы 2.3, 220 000 сом. Honda CR-V 1 1995, объемы 2, басы, ай-ай, кызыкты болуп жазыр, 36547 сом. Бундай биринчи жол көрүшүм. Акыркы сомуна чейин бери такала турган басын жазган окшойт. Эми долларда чагып жазганбы, ким билет. Daihatsu URV. Бул да мындай сейрек кездешкен унаа 2000-чи жылы чыгарылган, айтмакчы оң руль бул дагы. Кыймылдаткычтын көлөмү 1-3, баасы 2,5 миң доллар. Аркаңкы көрүнүшүндө көрсөтөйүн. Дөңгөлөктөрү 4-тө тең, кышкы протекторлору жакшы. Honda Fit. Tumanikler bar, özün original onda kuyulgan dişlerinde 4-tö teng jaykı protektorları jakşı. Restyling. Restylingde mındaki galavno farlardan baştap özgörgön kişine sürötleri повторитель поворота bar. 2003 yılı çağırılan kıymıldatkışın kölömü 1-3. Бирок 2003-төр өзү мынандай болуп чыккан. Бул жагы атайын коюлган окшойт бир болсо. Дагы кичине өзгөчөлүктөрү бар экен. Мына кнопка старт, стоп. Да, жакшы. Эми бассаңыз, күлүшсүз эле айландырып эле оталып жүрөт. Кайтара тормозду басып, бассаңыз, уна өчүп калат. Басы канча болду эле? 380 000 сом. Honda Odyssey 3 2003 yılı çıkarılan kıymıldatkışın kölümü 2-4 Eysin baylanış nömeri 700 85 59 72 32 02.
521 44 32 02. Урматтуу автоунаа сатуучулар. Улуңуздардагы заводской өзүн монитору салонунда мындай заманбап жакшы дизайнда эле чыгарылган. Өзү жакшы. А отуруштары велюр. 400 канча миң эле? 450 миң сом, а? Toyota Avensis Universal. Avensis 2. 2003 жылы чыгарылган, объёмы 2. 400 миң сом. Айтмакчы, ушундай баалары катарынан жазылган болсо, мен дагы катарынан эле тарта бермек элем. Баасы такталган унааларды эле сиздерге көрсөтүп атам. Себеби эң кызыгы сиздерге баасы деп ойлоймун. Так, бул жакта оң рулдуу аккорд бар экен, ушунда көрсөтөлү. Парктроник датчиги, эко, туманниктер, 2004, кыймылдаткыч көлөмү 2.4. Аркасында парктроник жок экен го. Алдыңкы бамперинде бар экен. Мультироль, климаты 210 алуу, отургучтары велюр. Так, баасы канча болуп атат? 450 миң сомго берип берем деп атат. Honda CR-V 1 1999, объёмы 2, 330 000 сом, ээсин байланышынан бери 550 36 49 36. Төрт дөңгөлөк өтөт, кышкы протекторлору жакшы. Мында коюлган дисктерде. Сууну. Toyota Wish тартып эле келек. Муну тартып көрсөтүп коёюн, баасы жазылып турат. 2005, кыймылдаткычтын көлөмү 1.8, 5000 доллар окшойт. 5000 доллар. Honda Odyssey 1 1997, объёмы 2.2, 200 000 сом, ээсин байланыш номер 554 19 94 94. Видеобузга класс басып электер, класс басып коюуну унутпаңыздар. Дагы башка тартылган видеолорубузда көрүңүздөр. Ал жакта дагы кызыктуу маалыматтар болду.